Баарыбыз. Ушу келгенибизге 7 жылдан ашып баратат. Ошо биякта эле кары картаңдар менен эле иштейбиз, жардам беребиз. Биякта көбүнчө үй бүлөсү жок, балдары жок болуп калган картаң кишилер көп. Ошолорго баягы жардам көрсөтүп турабыз. Балдарга башында оорчулук болот, итальян тили кичине оорураак болот, бирок балдар бат эле көнүп кетишет да. Ар бир жайда Кыргызстанга барабыз, анан кайра Италияга келип, окуу убагында кайра келип, школго барып окуйбуз. 8 жылдын жүзү болуп калды келгениме Италияга, Кальяриге, Италиянын Кальяри шаарына түз эле келип, ушул жерге түшкөм. Анткени баягы элдин угушу боюнча бул жерди аябай макташат, Сардынияны. Ошон үчүн ушул жерге келип, иштеп, жашап калдым. Канча жумушта иштедиңиз, кандай жумуштарда иштедиңиз? Бул жерде мен жаңы келгенде.